Алло. Саламат спеджи. Мен температурам 37 кол кеттер. Буга чейин капельница, антибиотиктер. Бардыгын даярдап койдум. Ошолорду ичсем болобу? Ой. Жок. WhatsApp-тан күнүнө 1 килограмм сарымсак жеш керек деп окудум. Жей бериш керекпи? Жок. 1 килограмм имбир? Жок. А витаминдерчи? Жок. Жок. Анан эмне кылуу керек? Үй бүлөлүк дарыгериңизге кайрылыңыз. Оорумуздун белгилери жөнүндө айтып бериңиз. Ал сизге ылайыктуу дарылоону дайындайт. Кесипкөйлөргө ишенип, сиз акылмандык көрсөтүп, ден соолугуңузду коргойсуз.